Sasık Bulak ayılındағы бұл жерге Шумкар Уя айыл үкіметінің жаңы имараты құрыла тұрған болды. Аға жергілікті бюджеттен 58 миллион сом бөлінді. Екі қабатты имаратта паспорт, күбөлік берген және басқа қызметтерді көрсеткен халықты төлеу борбору ашылады. Ошондой эле банктардың жана айыл үкіметінің кеңсесі жайғашады. Натыйжада элге ыңғайлуу шарт түзүлөт. Биринчи этажын бардыгы төлөө тармагы болот, банк, почта, паспорт стол, ошолордун бардыгы төлөө болот дагы. Экинчи этажы кеңсе болот. Айыл өкмөттүн кеңсеси, айыл кеңештин кеңсеси жана соцадис айыл башчыларынын бардыгы бирдиктүү жана единое окно дегенде ошол жер менен келип жумуштарын бардыгын бүтүрө беришет. Кудай буйруса, октябрдын этеги ноябрга чейин бүтүп калса, бул калкты тейлөө борбору ушул жерде кызмат кылат. Бардыгы мына депутаттар колдоп берип атат, депутаттарга рахмат, өзүбүздүн Шумкар уяндын депутаттарына. Өкмөт менен бирдикте иш алып барып атабыз, ушул киши иштин көзүн таап, жакшы иштер болуп атат. Шумкар уя айыл аймагы 6 айылды камтыйт, Талас шаарынан алыс турат. Андыктан элге кызмат көрсөткөн бул имараттын курулушу элеттиктерге жагууда. Өкмөт молодец, жакшы иштеп атат. Акимибиз баш болуп баары ушул жерге жакшынакай контор курган жаткан экен. Ушул жерден бүт документтин баары бүтөт. Ушул жерден эмне алам десеңер аласыңар деп атыр. Буларга чоң рахмат. Талашка барып бир кол койдурам деп жүргөнчө бирден бүтүрүп алганыбыз жакшы да. Ушул конторубуз ак жолтой контор болсун. Жергиликтүү бийликтин айтымында айыл өкмөтүнүн эски имараты жөн калбайт. Дубалы бекем болгондуктан эки кабатты кылып жасалып элеттеги медиктерге иштөөгө берилмекчи. Жанына кызматтык үй да курулат. Ал айылга иштейин деп келген дарыгерлерге берилет. Мунун баарына акча айыл өкмөтүнүн бюджетинен жумшалат. Шумкар айыл аймагында бир топ өздөрүнүн ушул жер үй алтын айланас ишканасына түшкөн каражаттарын эсебинен өздөрүнүн бүт баягы муктаждыктарын чечип атышат да. Мына мамлекеттин башчысынын саясаты да ошол болуп атпайбы? Инвесторлорго жакшы шартты түзүп беришибиз керек. Инвесторлор менен чогуу иш алып барышыбыз керек. Аларга ыңгайлуу шартты түзүп берип, анан ошол алар иштеткен ошол ишканадан түшкөн каражаттарды биз ошол элдин жашоо шартын жакшыртуу максатында ошол максатта жумшашыбыз керек да. Аталган айыл аймакта жергиликтүү бюджеттин күчү менен быйыл ички жолдорду асфальттоо, интернет тартуу, бала бакчаларды куруу жана таза суу долбоорлору ишке ашууда. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.